Саламатсыздар бұл ұрматты телекөрушілер, дағы бір сат, дағы бір жаңы тема, бұл сатындағы тема сабдан манилу жина актуалду, кечемес бұл электе біз қалықтың аялу қатмарына қандай қолдолор болып жататына ұшыл бағытта сөйлешеуіз. Асқамсыз болған үйбілілерді тұрмыштың оор қырдалынан шығуға жардан беру үші долборлор даярдалат. Саламаттықты сақтау жана социалдық өнүктүрүү министрлигиминен Бириккен Улуттар Уюмунун дүйнөлүк азык-түлүк программасынын Кыргызстандагы өкүлчүлүгү Нарын жана Баткен облустарында жаңы бизнес мүмкүнчүлүктөр аркылуу жакыр жана аялуу катмардагы үй-бүлөлөрдүн кирешесин жана өндүрүмдүүлүгүн жогорулатуу жаңы долбоорун баштоо маселесин талкуулашкан. Бул долбоордун максаты кандай? Аны ишке ашыруу менен аз камсыз болгон үй-бүлөлөрдү коомдук жумуштарга катышууга мүмкүнчүлүк береби? Деги эле социалдык колдоо чараларын кеңейтүүгө багытталган бул программанын келечеги кандай? Кененирээк саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин иш менен камсыздоо башкармалыгынын башчысынын милдетин аткаруучу Наргиза Туркебекова менен түз эфирде маектешебиз. Наргиза Алтынбековна, саламатсызбы? Саламатчылык. Студияга кош келиңиз. Алгач эле коронавируска байланыштуу жумушсуздардын саны өскөнү албетте байкалат. Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги мына ошол жумушсуз жүргөндөрдүн санын аныктасаңыздар керек. Азыр статистика кандай жана бул багытта кандай иш чаралар жүргүзүп жатасыздар? Рахмат сурооңузга. Ооба, азыркы учурда ушу коронавирус милдетинен жабыртатып Кыргызстан эмес жана башка көптөгөн мамлекеттер жабыртатып, ошонун негизинде Кыргызстанда эмес дагы башка мамлекеттерде жумуштуктун саны өсүүдө болуп атат. Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги биздин ошо эң негизги максатыбыз болуп, бул иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү жатында бизге кайрылган жарандарга көмөк көрсөтүү болуп эсептелинет. Мунун алкагында биз активдүү чараларды иш алып барабыз. Бүгүнкү күндө Националдык статистика комитеттин маалыматы боюнча 140 миң жумушсуз жаран бар Кыргызстан боюнча. Анын ичинен азыркы күндө бизде каттоодо тургандары 102 миңден ашууну каттоодо турат. Бул официалдуу статистика, бирок бизге каттоого турбаган жана кайрылбаган жарандар дагы бар. Аны белгилеп айтып кетиш керек. Ушул былтыр 2020 жылы ушул илдетке байланыштуу мисалы биздин көптөгөн мигранттарыбыз кайтып келди. Анын сандары дагы 60 миңден ашуун. Ошондой эле биздин ички эмгек базарыбызда дагы көптөгөн биздин ишканаларыбыз тилекке каршы жабууга аргасыз болушту, өздөрүн кызматкерлерин кыскартууга аргасыз болушту. Ошол жарандар дагы бизге ошо кайрылып, биздин статистиканы былтыркы жыл менен салыштырып караганда 6% өскөнү байкалууда. Мына ошол багытта сиздер кандай иш чараларды жүргүзүп атасыздар? Бая жумушсуз жүрүп сиздерге катталгандардын саны 102 миңге чамалууда атпайсыздарбы? Мына ошолор сиздерге атайын баягы кайрылат, мына сиздерде өзүңүз азыр убактылуу милдетин аткарган иш менен камсыздоо башкармалыгы бар. Ошол атайын эмгек жарманкелерин өткөрөсүздөрбү? Кандай иш менен камсыздоо үчүн аракеттер көрүлөт? Тилекке каршы ошо былтыр илдетти жайылтпоо максатында 2020 жылы ошо бош орунда жарманкелерин өткөрүүгө убактылуу тыюу салганбыз. Азыр быйыл ошо январь айынан баштап жер жерлерде ошо илдет чалдыккан сандар аз жерлерде жумуш ордундары менен байланыш түзүп берүү боюнча ишканаларды чакырып, жумуш жарандарды чакырып, ушундай площадка түзүп берип өткөрүп келүүдөбүз. Андан тышкары эң негизги биздин активдүү чаралардын бири болуп, бул кайра окутуу жана кайра окутуу болуп эсептелинет. Тилекке каршы көптөгөн жарандарыбыз өзүнүн ээлеген кызматы боюнча, өзүнүн билген квалификациясы боюнча эмгек рыногунда жумуш табууга, жумуш ордундары аз болгонуна байланыштуу табууга аргасыз болушуп, кайра окутууга мажбур болушуп, ошонун активдүү чарасынын бири биз бюджет алкагында бекер бизге кайрылган жарандарды эмгек рыногуна талап болуучу кесиптерге окутабыз. Бул ошо жумушчу кесиптер болуп эсептелинет. Ошол кесиптерге окуткандан кийинки жумушка орношкондун пайызы 70% жетти биздеги. 76 тактап айтсам, биринчи кварталдын жыйынтыгы боюнча 76% жумушка орноштура алдык окууну бүткөндөрдүн арасынан. Ошондой эле
2020 жылы, егер де жыл сайын бізді министрлік аймақтық бөлімдеріз, ішберушілерден бош орындарын чоғылтып, бізге қайылған жарандарға көмек көрсетіп, шыларды беріп, қызмат көрсетіп келеміз. Егер де жылда біз 30-35 мінден ашық бош жұмыс орындарын чоғылтсақ, бұлтыр тілеке қашы 20 мінлі аран жұмыс орындарын чоғылталдық. Бұл статистикадағы айталады, что жұмыс орындарын саны тілеке қашы азаюда. Азыр бізге қаттауда тұрған сандар сандағы жарандар менен азыркы учурдагы бар жумуш орундарынын индикаторун карасак, бир бош жумуш орунга 34 каттоодо турган жаран тете болуп эсептелет. Ошону алган алардын жаш курактары кандай орточо? Жаш курактары биздеки ошо мыйзам алкагында 18 жаштан ошо пенсия курагына чейинки эмгекке жарамдуу деген жарамдуу адамдар бизге каттоого алынат. Эгерде именно жаш курагын анализдеп караганда 24 жаштан 36 жашка чейинки сандардын жумуш адамдардын саны көбүрөөк деп айтсам болот. Аларга көмөк көрсөтүү максатында биздин дагы бир активдүү чарабыз бар. Бул коомдук акуу төлөнчү жумуштар. Биз жергиликтүү аймактык органдар менен биргеликте ар кандай проекттерди иш жүзүндө алып барабыз. Ошонун алкагында убактылуу жумуш менен камсыз кылып, ал иштеткан учурда 1800 сом өлчөмүндө айлык маяна алып иштей алышат. Эми мынакей саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги менен Бириккен Улуттар Уюмунун бүткүл дүйнөлүк баягы азык түлүк программасы Кыргызстандагы өкүлчүлүгү атайын бир долбоорду ишке киргизип жатасыздар. Бул долбоор калктын аял уук катмары, негизи эле турмуштун оор кырдаалында жашаган үй бүлөлөрдү мына ошол оор кырдаалдан чыгарууга бир жардам берген долбоор экен да. Дагы кандай максаттарды көздөйт бул долбоор, качан башталат ушу боюнча айтсаңыз? Бул долбоор азыркы учурда эң актуалдуу болуп эсептелет. Анткени ошо жогоруда мен айтып кеткендей жумуш орундарынын санын аздыгына байланыштуу биздин ошо өнөктөштөр менен биргеликте ошо жумуш орундарын түзүү максатында кандай долбоорлор иштеп чыксак деп талдоо жүргүзүүнүн негизинде иш алып барып атабыз. Бүгүнкү күндө биз 20-жылы эле баштаганбыз муну талдоо жүргүзүп, ошо 20-жылы белгилеп, ошо Баткен областындагы Баткен шаары менен Нарын областындагы Атбаш районун талдап алганбыз. Бул эң долбоордун эң негизги максаты бул табигый жана коопсуздук продуктуларды өстүрүү жана иштетүү үчүн ошо жакыр аярлуу жарандарга, ошо чакан айылдагы жарандарга кошумча бир жумуш орун түзүп берүү максатында ошондой эле кошумча бир доход табуу максатында, киреше табуу максатында биз мындай мүмкүнчүлүк түзүп берип атабыз. Долбоордун алкагында эмне себептен бул эки регион тандалган? Себеби баарыбызга дагы белгилүү болгондой тилекке каршы жумуштун сандары биздеги ошо түштүк регионубузда абдан көп. Ошондой эле жана эмгек миграцияга кеткен адамдардын саны дагы ошо байкалууда түштүк региондон көп. Ошондой эле ошо чек арага чектеш болуп ошо Баткен облусундагы Баткен шаары тандалып алынды. Жана ошондой эле бул долбоорду ал жерде биз эмне иштерди алып барабыз? Ал жерде азыркы күнү, бүгүнкү күндө баарыңыздарда белгилүү болгондой Баткенде өрүк абдан бренд ооба азыркы учурда уже экспортко да жүргүзүлүп чыгып баштадат. Анан тилекке каршы ошону анализдеп караганда анын данектери ошо жергиликтүү адамдар жашаган туруктуу адамдар от катары, отун катары кабыл алат экен, же болбосо ыргытып салышат экен. Ошо муну биз ыргытып салбастан аны анализдеп ошо технологдорду тартканбыз. Бул долбоорду анализдеген технологдорду тартканбыз. Алардын ошо бизге көрсөткөн көмөгү негизинде бул данектерден эфир майларын чыгарса болот экен. Эфир майлардын баалары дагы абдан кымбат экен. Ошону косметологияда колдонулат. Косметологияда колдонулат экен абдан көп. Скрабтарды ар кайсы тараптарда колдонулат экен. Анан кийин ошону эске алып, ошондой эле ошо жергиликтүү жерде кандай бир ишканалар, цехтер бар болду экен, ошону кайра иштеп чыгуу боюнча деп ошону изилдеп чыгып, Баткен шаарында ошо данек деген Данека деген ошо ишканасы бар экен. Эң негизги биздин максат ушуну ишке ашыруу үчүн бул ошо ишкананын жок дегенде бир базовый зданиясы, имараты болуш керек, кичине кандайдыр бир
оборудованиеси болуш керек, жабдыктар менен болуш керек, ошонун баарын талдап чыгып, алардын сырьёлору болуш керек, ошо адамдар ошол жака сырьё тапшырабы, барбы, ошонун негизинде ушул бул регион тандалып алганда, долбоордун алкагында биз окутууларды да жүргүзөсүздөр да атайын. Буюрса. Бул ошо биз тарткан технологтор, бул жерде иштеп аткан сотрудник кызматкерлерди окутушат, кантип ошо өз фирмаларын чыгаруунун максатында качествосуна өзгөчө көңүл буруш керек. Бул жерден ошону кантип чыгаруу максатында окутуу жүрөт. Ошондой эле андан тышкары биздин планыбыздын алкагында эки областтан тең 1000ден ашуун ошо жакыр үй бүлөлөрдү окутабыз. Ал үй бүлөлөрдү биз окутканыбыздын себеби ушул ишкана жүрүш иш чара жүрүш үчүн бул сырьёлорду кантип өстүрүш керек. Мисалы үчүн нарында болсо биз нарында проектибиз ал жакта тандалып алынган компания бул Дордой дары компаниясы тандалып алынды. Анткени бул ошо табигый тоолуу чөптөрдү. Ошол чөптөрдү биз кайра иштетип чыгып, ошолорду сатуу алканда иш чара алып барабыз. Ошондо дагы тиги аларга бул эки ишканага ошо долбоор алкагында бир 200,000 доллар алкагында кошумча жабдыктарды алып берүүнү максаттап турабыз. Ошондон андан тышкары биз булардын ошо жогоруда айтып кеткендей кызматкерлерин окутабыз, жарандарыбызды окутабыз, ошо бул жака сырьёлорду өткөзүп берүү боюнча алар өзүнчө кошумча киреше табуу максатында да. Ошондой эле тиги белгилеп кетчү нерсе, бул эки ишканада кошумча 11 жаңы жумуш орундары түзүлөт. Андан тышкары кошумча дагы башка тармактарда, анткени булар сатыш керек да, иштелип чыккан продукцияны, башка тармактарда дагы кошумчадан 5-6 кошумча дагы кошумча жумуш орундары түзүлөт. Ошондо болжолдо биздин ошо планыбыз боюнча 66 жумуш орундары түзүлөт деп болжолдоп турабыз. Андан тышкары жана мен жогоруда айтылып кеткендей, биздин жарандарга ошол алыскы аймактагы өркөстүргөн ошо чөп дарыларды тоолордон, алыскы тоолордон терүү боюнча жапайы чөптөр абдан көп. Бизде ошолорду иштетип кайра иштетүү боюнча ошолорго кошумча киреше табуу боюнча, то есть өзүн өзү орусча айтканда самозанятость деп коебуз, өзүн өзү ошол киреше табууну үйрөтүү алкагында бул долбоорду киргизип жатабыз. Наргиз Алтынбековна, сиз маектин жүрүшүнө баса белгилегендей, долбоор башкысы экологиялык, таза, коопсуз, табигый мындай бир багытты көздөйт экен да. Экология демекчи, мисалы сиз ошол эле атап кеткен Баткендин бренди болгон эми өрүк зарыл аймак деп жүрөбүз. Өрүк аны кайра иштетүү, мына азыркы күндө күндөн күнгө Баткен аймагындагы аны иштетүүнүн жолун баягы ыгын таба башташты. Бирок ошол эле сиз көп учурда колунбогон данектин баягы калыбын айтып жатасыз, фирмаларын чыгарса болот экен, данектин өзүн дагы косметологияда колдонсо болот деп. Ал эми нарындагы тоодогу өскөн дары чөптөрдүн ошол эле чөптү эмес, анын ар бир сабагын, тамырын кантип колдонуш керек үйрөтөт туруп айтасыздар. Программа долбоор түзүлгөндө атайын баягы концепциясында мындай бир дагы анализ жүргүзөсүздөр да, ушул мына айтып атасыз, орточо ар бир ишканада 10-11 жумуш орундары түзүлөт деп. Дагы кандай мындай бир жакшы оң натыйжаларды берет бул долбоорлор? Кантип реалдуу түрдө ушул көптөгөн жакыр жашаган үй бүлөлөрдү калктын аялуу катмарын турмуштун оор кырдаалынан чыгарууга жол ачат? Бул долбоордун алкагында биздин ошо планыбыз боюнча ошо май июнь айларында ошо окутууларды баштоонун үстүндө турабыз. Буюрса азыр пландаштырып жатабыз. Ошондой эле азыркы учурда ошо жаңы ошо жабдыктарды алуу боюнча ошо азыр тендер өткөзүүнүн астында турабыз. Буюрса бул иш чара кирип баштагандан кийин дагы 2 ай кошумча бул ишканаларды, ошондой эле жарандарыбызды талдап үйрөтүп 2 ай булардын жанында жүрөбүз биз. Бул жана жогоруда айтып кеткендей, чындыгында жаңы кошумча жумуш орундары түзүүнүн тышкары дагы ошо биздин жакыр жашаган жарандарыбызга киреше табуу эң негизгиси. Киреше табуу тилекке каршы азыркы учурда бош жумуш орундары аздыгына байланыштуу, же болбосо өзүнүн кесиби боюнча жумуш таба албагына байланыштуу жок дегенде дагы бир кошумча киреше табуунун жолун көрсөтүп берип атабыз. Эң башкысы баягы жумуштарга, коомдук жумуштарга ушул
бизнес аралашууга дагы шарт түзүп жаткан деп айтасыз. Жаш өзгөчөлүгү ушул сиз жогоруда атаган эле эмгекке жарамдуу курактагылар баары катыша алат. Катыша алат. Толук бир үй бүлө мүчөсү деле катышса болот, э? Биз ошо да айтып кеткендей, ар бир областтан миңден үй бүлөлөрдү окутабыз. Ошо үй бүлөлөрдүн ичинде балдары дагы бар, улгайган жарандар да бар. Ошо үй бүлө бардыгы катыша алса болот. Мына ошол жолугушууда айыл чарба жана өндүрүштүн башка түрлөрүн дагы жүргүзүү үчүн окутуу жана квалификациясын жогорулатуу үчүн билимин технологияларды өркүндөтүү түрүндө социалдык колдоо чаралары мындан дагы кеңейтилет. Бул багытта дагы программалар токтоп калбастан улантылат деп атат да. Айыл чарба демекчи ушул баягы Кыргызстан айыл чарбага мындай бир басым жасаган өлкө болгондуктан да бул тармактардагы кийинки кадамдар да камтылат болуш керек. Ооба, буюрса бул боюнча биздин пландарыбыз да бар. Айыл чарба министри менен биргеликте буюрса бул проект 2022 жылдын август айына чейин жүргүзөбүз. Ошондон талдоо негизинде, бирок биз уже азыркы учурдан баштап эле уже сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп баштадык. Мисалы үчүн Нарын областында баарыбызга белгилүү Чычырканак. Чычырканак аябай жапайы, бирок аны тилекке каршы биздин жарандарыбыз таза терип албастан кыйып салып атышат. Анын кайра иштеп чыгып, мунун майы дагы абдан кымбат экен. Ошону ошо мелиорация деп коебуз, ошо өстүртүү, аны колдоо ошо боюнча ошо айыл чарба министрлиги менен биргеликте иш алып барсакпы деп планаштап жатабыз. Андан тышкары баягы бизнеске окутуу, үйрөтүү, үй бүлөлүк кирешелерди көбөйтүү максатына дагы окутуу тренингдер өтүп турат болуш керек. Өтүп турат, ооба. Биздин ошо окутуу кызматыбыздын алкагында биздин ошо мындай ушундай курстарыбыз бар. Ошонун алкагында дагы кошумча ушуларга кантип иш чарасын кантип жүргүзүш керек, ошо боюнча окутууга жүргүзүлөт. Бул долбоор программаларды ишке ашырууда кандайдыр бир тобокелдиктер жокпу? Толук түрдө өз максатына, натыйжасына жетип ишке ашып кетиши үчүн адегенде кандай аракеттер болуш керек? Албетте мына макулдашуулар болду, сүйлөшүүлөр жүрдү, сиздер алдыга чоң максаттарды койдуңуздар, окутууну баштасаңыздар эми ишке ашат дейли, бирок ошол эле учурда дагы эмнелер керек толук ишке ашыш үчүн? Толук ишке ашыш үчүн бул жерден ушу жарандарды окутуп, ушу жарандарга жарандардын да бул жерге өздөрүн салымы болуш керек, анткени каалоосу, кызыгуусу болуш керек, анткени бул ишкана толук камдуу жана андай киреше менен иштеп кетиш үчүн сырьё албатта өткөзүш керек. А эгерде жарандарыбыз сырьё тапшырбаса бул секторго бул токтоп калышы тобокелдиги да ошол жагынан бар да. Мына ошол жүргүзүлгөн изилдөө анализинин негизинде сиз баягы бир нече фактордун негизинде өлкөнүн Баткен облусу менен Нарын аймагы тандалып алынганын айттыңыз. Эми келечекте башка аймак облустарды да улантуу планы барбы? Бул проект бул ушул эки региондо эле камтылган. Андан тышкары биз азыркы учурда ушу ковид илдетинен жабыр тарткан чыккан шаарларыбыз үчүн ошо Бириккен Улуттар Уюмунун азык түлүк программасынын алкагында 24 биздин чыккан шаарларыбызда кызматтын ордуна акча деген дагы бир кошумча проект жүргүзүп жатабыз. Мисалы үчүн эгерде жогоруда мен айтып кеттим, 1800 сом бизге коомдук акы төлөнчү жумуштарга катышкан жарандарга төлөп беребиз. Тилекке каршы бул бюджеттин алкагындагы ошо бюджеттин өлчөмү негизинде эле төлөнөт. Чегерилген эле сумма. Ушул жакыр бул дагы долбоорго жакыр адамдар катышат, жакыр үйлөлөр, аярлоо катмарлар алар да катышып, бул 1800 сомдон тышкары проект алкагынан дагы 100 доллар берилет. Ошондой эле жана кайра окутуу тилекке каршы ошо көптөгөн биздин жарандарыбыз тактап айтсам, мисалы үчүн бизде каттоодо турган жарандардын жарымысынан көбү кесиби жок, билими жок. Алар мектептин базасы менен эле ошо билими мектеп базасы менен эле чегерилип калган. Аларды ошо биз эмгек рынгында талаптуу кесиптерге окутуп, ошо менен ошол кесиби боюнча жумуш таап берүүгө көмөк көрсөтөбүз. Ошого катышкан жарандарга да бул проекттин алканда ошо аларга дагы 100 доллар өлчөмүндөгү ошо стипендия кылып, бул ушул былтыр сентябрь айында баштаганбыз, ушул жылы дагы улантылат. Наргиз айым, ошол эле учурда биз жана жарандардын каалоосу, кызыгуусу болуш керек деп атпайбыз. Баларды туура маалымат берүү жана аларды ушул жака тартуу максатында аймактагы жергиликтүү бийликтин дагы ролу бар болуш керек. Ооба, алар менен биргеликте дагы биз жакында эле бизде ошо бүткүл дүйнөлүк азык түлүк программасы менен биздин министр жолугушуп, бул долбоорго жүргүзөбүз деп макулдашуулугун берди. Ошонун алкагында азыр биздинки ошо планыбызда бар, ошо жакыр жашаган жарандарды, биздин жарандарга бул проект боюнча, бул долбоор боюнча маалымат берүү алкагында пиар компанияларды уюштурабыз жер жерлерде да. Ошондой эле бул жерде, конечно, тиги жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын салымдары да көп, алар менен да чогуу биргеликте иш алып барабыз. Калктын аялуу катмарына колдоо көрсөтүү темасына баарлар
аралашып жатып, азыр эсиме түшүп атат. Мындан 3-4 жыл мурда башталган эле өлкөнүн Чүй облусунда, Нарында жана Жалал Абад аймактарында сиздердин министрлик менен биргеликте жана атайын баягы кайрымдуулук ири фонддордун жардамы менен ушул жакыр жашаган үй бүлөлөргө же болбосо бир үй бүлөнүн мындай бир бага турган атасы жок болсо же болбосо көп балалуу энелерге атайын музолуу саан уйлар берилип ушул сыяктуу баягы балдар сүт ичип турсун деген максатта же болбосо ошол уюн саап кандайдыр бир тамак ашын тапсын ал эми музоосун мал кылып андан ары өнүктүрсүн деген сыяктуу да долбоорлор ишке аштыры да буга чейин. Бул дагы эми баягы калктын аялуу катмарын колдоого багытталган программалар да ушул сыяктуу дагы программаларды карап жатасыздарбы ишке ашышы мүмкүнбү? Бул долбоорлорду ишке ашыруу үчүн бул жерге бизге өнүктөштөр керек, финансирование керек, баардыгы эле ошо каржы тармагына келип такалат да. Бул багытта тилекке каршы эгерде ири баягы колунда барлар же болбосо фонддор сиздердин министрлик аркылуу жардам берем десе ар дайым эшик ачык мисалы. Эшик ачык биздики, ооба. Азыркы күндө ушу биз иш менен камсыз кылуу жаатындагы жаңы программа иштеп чыгып атабыз. Бул 5 жылга белгиленген 21-25 жылга. Азыркы учурда ушу проект уже бүтүп, буюрса жакын арада биз макулдашууга жөнөтөбүз. Ошонун алкагында дагы биз көптөгөн активдүү чараларды белгилеп кеттик, жаңы иштеп чыгып киргизебиз деп. Бул жерде эң негизги категориялуу болуп биз ошо 4 категорияны алдык. Биринчи бул жаштар жана айымдар, анткени себеби статистикага караганда эң көп жумушсуз жарандар ушулар болуп эсептелет. Ошондой эле кийинки үчүнчүсү бул мүмкүн чектелген жарандар жана ошондой эле жакыр жашаган жарандар. Буларга ошо аларды эмгек базарына тартуу алкагында иш чараларды иштеп чыгып буюрса иш алып барабыз. Наргиза Алтынбековна, сизге ыраазычылык билдиребиз атайын студияга келип маек куруп бергениңизге. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин иш менен камсыздоо башкармалыгынын башчысынын милдетин аткаруучу Наргиза Туркебекова менен калктын аялуу катмарына колдоо көрсөтүү багытында саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги менен Бириккен Улуттар Уюмунун дүйнөлүк азык түлүк программасынын Кыргызстандагы өкүлчүлүгү ишке ашырып жаткан долбоор тууралуу баарлашып, бир катар суроолорго жооп алдык. Саламатта калыңыздар.